Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Бүгін сіздер менен ат-тахият намазды окулуучу ат-тахият дуасын туура окулушун үйрөнөбүз. Адаттагыдай эле 3 жолу окуйбуз. Биринчи, экинчи жолу окуганда акырындан байкап окуйбуз. Ал эми 3-чү жолу окуганда сіздер менен чогуу окуйбуз. Анда эмесе сіздер менен байкап туруңуздар жана артымдан кайталанга аракет кылыңыздар. Bismillahirrahmanirrahim. التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. чогуу. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Бул видео сизге пайдалуу болгон болсо, жакса комментарий жазып, лайк басып, жакындарыңыз менен бөлүшүп, бизди колдоп койсоңуз кубанычта болобуз албетте. Кийинки жолугушканга чейин амандыкта туруңуз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.